Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Birinciden jaratkan Allah Ta'ala'ga çeksiz çeksiz maqtoolar, şükürler bolsun. Jaratkandın süyüktü elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salamlar, jana salavatlar bolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hurmatlı bir tuğandarım, bugünkü bizdin bayanımızın teması Orozonun paydaları. 12 aydın sultanı, ırayım, keçirim, merim, sabırdılık ayı bolgan Ramazan ayı kuttu, berekeli bolsun. Jaratkan Allah Ta'alam ar biriñizdin jüreñiñizdegi jakşı tilek maksattardı kabul kılgan bolsun inşallah. Bul Ramazan ayında Allah Ta'ala özgöçe ırayımın, merimin tögöt. Özgöçe bul ayda bul ayda şaytandar çınjırlanat. Oşonda ele bul ayda atkarılgan jakşı işter, jakşı amaldar 10 eseden 700 esege çeyin köbөйтүлүп берилет. Ошондуктан бул айда бул айды кээ бир алымдарыбыз айтат, бул биздин азыркы тил менен айтканда, бул айдын сезон айы деп эсептелет. Эмне жакшылыкты аткара турган, сооптору көптөгөн жакшы иштерди аткара турган сезон болуп эсептелет. Мына ошондуктан биз бул айда өзгөчө көптөгөн жакшы иштерди аткарып, өзгөчө өзүбүздүн ички дүйнөбүздү тазалап, ошондой эле сырткы дүйнөбүздү да тазалаганга аракет кылышыбыз керек. Куран-ы Каримде Алла Таала бир аятта айтат: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна Аллаха юхиббут-тавабин ва юхиббул-мутатахирин дейт. Чындыгында Алла Таала тоба кылгандарды, чын жүрөгү менен берилип Allah Teala'dan keçirim sorgandardı, oşonda ile tazalangandardı süyöt deyit. Hurmattuu bir tuğandarım, men bul jerde bir nersege katuu basım jasagım kelip turat. Bul jerde aytılgan nerse, toba eng birinci bizdin içki dünyöbüzdü tazalaşıbız kerek. Mına oşol mezgilde Allah Teala'nın süyüsüne jetebiz. Birok, sırtkı dünyöbüzdagı kiyim keçebiz, jürüm turumuz, deneyibizdagı taza boluş kerek. Anткени бул жерде Алла Таала эки сыпатты айтып атат. Тоба кылгандарды, ички дүйнөсүн тазалагандарды жана сырткы дүйнөсүн тазалагандарды сүйөм деп атат. Ошондуктан бул жерде биз бир гана ички дүйнөбүз менен чектелбей, сырткы дүйнөбүздү дагы, же болбосо бир гана сырткы дүйнөбүз менен чектелбей, ички дүйнөбүздү дагы тазалаганга аракет кылышыбыз керек. Ошондуктан бул ай бир мүмкүнчүлүк айы, Алла Таалага жакындай турган, Алла Тааланын сүйүктүү пендеси болууга жакын бир шанс десек болот. Ошондой эле бул айда биздин ар бирибиздин кетирген каталарыбызды Аллах Таалам өзүнүн ырайымы менен кечирип кечирет. Орозонун көптөгөн дүйнөлүк жана акыреттик пайдалары бар. Негизинде бир ибадат бир пайда үчүн жасалбайт. Орозо дагы ошол сыяктуу бир пайда үчүн жасалбайт. Бирок бул жерде биз ар бирибиздин жакшы билип түшүнүп эмне үчүн кармап аткандыгыбызды дагы түшүнүшүбүз керек. Бул кандайдыр ибадат болбосун, Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн кармала турган орозо болуп эсептелет. Ошондой эле кандайдыр башка бир ибадат болсо, бир гана Алла Тааланын ыраазылыгын табуу максатында аткарылат. Ошондуктан биз өзгөчө ибадаттарыбызга маани берип, Алла Тааланын ыраазылыгынан үмүт кылышыбыз керек. Негизи ошол дүйнөлүк пайдаларынан бирөөсү бул орозо биздин адеп ахлагыбызды кооздойт. Адеп ахлагыбызды сулуулайт. Орозо кармоо тек гана эртеден кечке чейин ачка жүрүү эмес. Балким тескерисинче биздин өзүбүздүн ички дүйнөбүздөгү туура эмес руханий ооруларды тазалоо болуп эсептелет. Мисал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам көптөгөн хадистеринде басым жасагандай, бул орозо биздин кулк мүнөзүбүздү кооздойт, сулуулайт. Ал эми бир адамдын кулк мүнөзү сулуу боло турган болсо, албетте эң биринчи Алла Таала сүйөт. Андан кийин пайгамбары сүйөт. Андан кийин пайгамбарыбыздын мурасчылары болгон олуй азаттар сүйөт. Андан кийин албетте адамзат. Кулк мүнөзүбүз эң мыкты болуп, жакшы боло турган болсо, албетте Алла Тааланын дагы, пайгамбарынын дагы жалпы адамзаттын сүйүүсүнө ээ болобуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисинде минтип айтат: Мен лам ядаа каула зури вал амала бихи фалайса лиллахи хажатун фи ан ядаа таамаху ва шарабаху.
kimde kim jalgan söz айтканда жана жалганчылык менен иш кылганды токтотпоса, Алла Таала ал кишинин жеген ичкенин токтотконуна баа бербейт дейт. Демек туугандар, бул демек биз ички дүйнөбүзгө өзгөчө маани берип, биздин туура эмес кылган иштерибизди, ички дүйнөбүздү тазалаганга аракет кылышыбыз керек. Демек бул хадисте даана байкалып тургандай, орозонун негизги максаты Açka kalı öyle emez, ruhani caktan tazalanı, önü ösü, Allah Ta'ala'nın dosu boluğa hareket kılı. Oşumda öyle tuğandar bul cerde jalgançılık cönünde söz öttü. Jalgan sözünü taştamayınca de Peygamberimiz aytıp atat. Jalgançılık bul özgüçe ar bir adamdın de jok kıla turgan bir sapat bolu eseptilet. Jalp öyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'din doğrunda bir Cigit Peygamberimize kelet ya Resulallah men musulman bolgum kelet men musulman bolgum kelet birok senin dininde İslam dininde men atkargan işlerin köpçülügü aram dep aytılat eken meni ушул күнөөлөрүм менен ушул кемчиликтер менен бирге musulmançılıkka İslam'a kabul alasın mı деп айтканда Peygamberimiz ova birok bir şart менен kabul alam deyt. Kanday дегенде жалган жалганчылык кылбайсың, жалган сөздү сүйлөбөйсүң, жалган иштерди аткарбайсың дейт. Мына ошол мезгилде баягы сахаба, баягы жигит макулдугун берип, өзү мусулман болуп Peygamberimize ант берет, сөз берет. Мен экинчи жалган сөздү сүйлөбөймүн. Дайыма туура чынчыл болууга аракет кыламын дейт. Бирок бир аз вакыт өтөт, өткөндөн кийин Peygamberimize келип баягы жигит кайрылат. O Allah'ın elçisi. Sağa, sen mağa bir söz aittin, birok oşol söz bardık menin jaman adatlarımdı taştattırdı. Oşol paygambarga men söz berdim, jalgan süylöveymin dep, jalgan süylövey jürüp men başka jaman adatlarımdı taştadım deyip. Mına oşonda paygambarı sallallahu aleyhi ve sellem aytat, iman menin jalgançılık birige albayt deyip. Demek bu imandı o kişi jalgandan daima oğlak boluş gerek. Oşunda öyle bir gün oşul bizdin özümüzün öyle elimizin arasında bir ecekemine sülüşüp kaldık. Oşul ecekemiz aytıp atat, ecekemizge buna oşunday bir nersen aytıp jalgançılıktın manülüzünü aytkanda men 64 jaşka çıktım. Birok buna oşunday nerseni men ukkan emes, men jalgançılıktın öte tereng bir adepke çakıra turgan bir emesi bar eken. Bul demek жалганчылыктан биз оолак болушубуз керек экен деп таң калып ушундай өзүнүн ички сезимдерин бизге туюнтуп айтып берди. Жалганчылык бул күнөөлөрдүн энеси болуп эсептелет. Ошондуктан бул жаман жалганчылыктан өзгөчө биз өзүбүздү тыйышыбыз керек. Бул орозодо бир ай ар бирибиз өзүбүз практика кылып, аракет кылып, мен орозомун. Мен орозомун, жалган сүйлөбөшүм керек. Мен орозомун, бирөөнү тилдебешим керек. Бирөөгө жаман сөз сүйлөбөшүм керек. Бирөөдүн көңүлүн оорутпашым керек деп дайыма өзүбүздү контролдогонго аракет кылышыбыз керек. Ошондой эле ошол эле пайдаларынан дагы бирөөсү бул орозо адам баласын жамандыктардан сактайт. Пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам ас-сиям жүннатун дейт. Мына Allah Taala ar bir oorunun şıpasını bergendeyle bizge de ar türdü jamandıktarga turuştuk berüü korgonu üçün korgonu kuralın bergen. Bul mına uşul orozo bolup эсептелет. Bul dünyadagı bardık jamandıktın başı Allah Taala'nı esten çıgaruu, Allah Taala'ga karşı çıgıu bolup эсептелет. Mına eger Allah Taala'ga karşı çıgıp çıga turgan bolsak, albette bul jerde biz öte çoğun bir Allah Taala'ga karşı çıkkan bolsak öte çoğun bir künö jasagan bolup эсептелебиз. Kebirüüz aytışıbız mümkün. Мен эч кандай бир Алла Таалага каршы чыккан жокмун деп, бирок Алла Таалагынын аткарба деп деген бир тыюусун же болбосо аткар деп айткан бир буйругун аткарбай койсок эле мына ошонун өзү күнөө катары бизге жетип артат. Ошондуктан Алла Таала буйурган нерселерди буйруп, тыйган нерселерден тыйылууга аракет кылалы иншалла. Ошондуктан жараткан Алла Таалагынын биздин жараткан Алла Таалагынын сүйүүсүнө ээ болушубуз үчүн биз өзүбүздүн Бул дүйнөдөгү кылган ишибиз, жүргөн турумубуз, адеп ахлагыбызды козгонго аракет кылышыбыз керек. Ошондой эле ахиреттик көптөгөн пайдалар бар. Мына ошол ахиреттик пайдаларынан бирөөсү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадистеринде айтат, ахиретте ар бир мусулман өзгөчө бир дарбазадан, эшиктен бейишке кирет дейт. Мына ошол дарбазадан, эшиктин бирөөсү Намаз эшиги боло турган болсо, бирөөсү зекет жана садака болсо, бирөөсү ажылык боло турган болсо, бирөөсү зикир кылуучулар, ал эми бирөөсү мына орозо кармагандар өзгөчө ошол
oroza qarmagандar ошол Райян деген эшигинен бейишке кирет. Ошондуктан ошол Райян бейишинин эшигинен бейишке кирүү үчүн иншалла биз бардыгыбыз өзүбүздүн аракетибизди жасашыбыз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир гана ошол hadis mine çektelgen emes. Köptögön hadislerinde aytat, bir hadisinde dagı aytat, somu tasahhud et, orozo karmagıla densoluk tabasıŋar deyt. Orozo karmoo arkılıp biz özübüzdün densoluğumuzu çıŋdaybız. Misalga alganda biz özübüzdün içki aparattarımda şey aytkanda aşkazandarıbız je bolbosa bizdin içibizdegi ushul tamak açtı korutkan bizdin müçölörübüz ar biri özgöçe tazalanıp ushul orozoda kebir bizdin aşkazandarıbızga belkim may tolup kalgandır. Mına ushul sıyaktuu bul orozo bizdi ushul tazalanuu arkulu bizdin densoluğubuzu çıŋdayt. Ar biri bizdin tazalangan bizdin müçölörübüz aşkazandar je bolsa başka bulçuŋdarıbız özgöçe küçke ee bolat. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам көптөгөн hadislerinde aytat. Bir hadisinde пайгамбарыбыз aytat akirette oru kim ertenen keçke çeyin orozo karmasa bul orozondagı menin razılığım üçün gana orozo razılığımdı tavu üçün gana ümit kılıp orozo karmay turan bolsa deyit anın belegin men özüm berem deyit. Negizinde ar biribizdin o koluuz menen koluuzdun iştep turuusu butuuzdun iştep turuusu je bolsa közübüzdün körüp turuusu murduuzdun jıttardı aluusu je bolsa oluuzdun daamdarı sezip turuusunun özü ele bul Allah Taala tarabından berilgen öte çoŋ bir artıkçılık nimat bolup esептелет. Al эми Allah Taala bul jerde bul hadisinde dagı köbөйтүп берем дегени bul jerde men özüm berem дегени bul jerde Allah Taala men esepsiz dagı berem deyt. Negizinde bul dünyada deyle Allah Taala bizge köptögön belekterin, köptögön jakşılıktarın esepsiz berip koygon. Ошондуктан bul ayda bir şükürçül boluuga hareket kılaylı. Şükürçül boluunu dagı bul oroza bizde şükürçül boluuga dagı üyrötöt. Ошондой эле şükürçül болгон adam albette Allah Taala bul dünyada dagı ahirette dagı al şükürçül bolgon adamga köptögön jakşılıktarın tartuu kılat. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Allah Teala aytat la in şekertum la azidannakum. Eğer şükür kılsanız men arttıram deyt. Ошондуктан bul dünyada ushul orozonu karmap albette Allah Teala'ga şükür keltirip ushunday densoluk bergendigin üçün je bolsa ushunday jakşılıktardı bergendigin üçün saga şükürler bolsun dep orozo karmap Allah Teala'nın razılığını ümit kılıp hareket kılaylı. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам болсун, андан кийинки улуу оолиялар болсун. Бизге көптөгөн насааттарын айтып кеткен бир оолиялардан, салихтерден бирөөсү айтат: "Ички дүйнөсү жана тышкы дүйнөсү бирдей болгон адам бул аалым" дейт. Ал эми ички дүйнөсү тышкы дүйнөсүндөгү таза болгон адам бул албетте оолия дейт. Демек бул ай оолия боло турган убакыт Аллах Тааланын досу болууга бир мүмкүнчүлүк болуп эсептелет.